2017 жылдын 15 майынан баштап жөнөкөй антенна менен көрсөтүп жаткан телекөрүү токтотулат деген эскертүүлөрдөн мурун эле Зейбикан Токтобаеванын үй бүлөсү Санарипти алып көрсөтө турган аппарат сатып алган. Жарым жылдан бери эле ушул 15 телеканалды көрөбүз дейт Зейбикан апа. 15 майдан өткөрөбүз деди го. Ага чейин эле биз 2 ай 3 ай мурун көргөнбүз. Ага чейин эле ушу Санарипти алып коюп алганбыз да кышында эле сатыла баштаганда. Анан канал аз болчу, анан баардык ишке тегиз ишке киргенден кийин 15 канал көрсөтүп калды бизди. Ага чейин азыраак эле бир 8-9 каналдан көрчү элек. Зейбикан апа быйыл 75 жашта, 5 баланы тарбиялап 20 неберени бөпөлөп багып учурда чеберлердин жытын жыттап турган чагы. 40 жылдык мугалимдик кесибинде татыктуу эмгектенип азыр ардактуу эс алууда. Чоң энеси менен тайэнесиникине каникулга келген неберелери да көп күндөн бери жанында. Күнүмдүк оокат тиричиликтен колу бошогондо чогуу отуруп телевизор көрүшөт. Бүгүн да Бекназар менен Гүлбүш неберелери менен кыргыз киносун кызыгып көрүш үчүн чогулуп калышты. 52 канал бар экени мен Бишкекке барып билдим да. Кыздарым пына барсам тим эле көп канал. Анан бизде ушундай эле 15 канал көрсөткөнүнө деле сүйүнүп отурабыз. 15 канал көрсөттү эле мына аларды көрүп калганына сүйүнүп отуруп калдык. Анан шаарга барсам эле көп канал. Айланайын. Ушу 52 ошондой каналдар көп экен. Бизде андай эмес. Ушуну көргөнүбүзгө эле сүйүнүп отуруп. 5 канал. Антымак. Анан музыка. Баласта. Зейбикан апанын тил алган, мектепте эң мыкты окуган небереси Гүлбүш Касымбекова 10 жашта. Ал быйыл 5-нчи класска көчөм дейт. Бекназар болсо тайэнесиникине Жалал-Абад шаарынан келген. Ал дагы Гүлбүштү эле балдарга арналган кино менен мультфильмдерди көргөндө өзгөчө жактырат. Басан Кытарка спорт элтер. Аларда кандай көрсөтүүлөрдү такай көрөсүң? Мындай Кытарка спорттан футбол, Баластандан мультик, неме? Элтарлардан ба? Ичине кинолор деп коет да. Ошо кинолор болот. Аксуу айыл өкмөтүнүн башчысы Улук Качыбековдун айтымында 15 майда деп айтылганы менен Кыргызстандагы баардык телеканалдарды көрсөтүш үчүн телевышкага керектелчү аппараттар толугу менен коюла элек. 15 майында Санарип өчөт деп баардык жерде айтылып атат. Бизге тапшырмалар берилген ушул 2017 жылы. Телевышка боло турган жерди ремонт кылып тактап бергиле деп. Бүгүнкү күндө ремонт болуп такталып турат деген жерде. Азыр могул жерден чыгып карасаңар деле көрүнөт. Ушул жыл айдын аягына чейин алып келип коебуз деген алардын макул эмеси бар. Мындайча айтканда обещаниясы бар. Даже райадминистрация деле ошону контроль кылып атат. Давай бүтүргүлө, бүтүргүлө, биз бүтүргөнбүз, күтүп отурабыз ошону алып келип коюшун. Аппараттарын. Бизде аппарат азыр жок, асууга коюла элек. Аппарат жок, 15 канал тартып атат. Ооба. Аппарат келип калса? Аппарат келип калса эми көрөбүз мүмкүнчүлүгүн кандай болот. Сиз айткан ошол 52 канал бизде да тартыла турган болуп турат да. Аксууда Санариптен башка көйгөйлөр көп эле. Айылдын жолдорунун начарлыгына жергиликтүү калк көнүп калышкандай. Мындан 6 жыл мурун жолдорду оңдоо боюнча мамлекеттик планга киргизилгени менен жыл сайын эле бюджеттик тартыш деген шылтоо менен акча бөлүнбөй калат. Минтранстын балансына кабыл алынсын деген Ороз Отунбаеванын токтому чыккан атайын, распоряжениеси чыккан, туура. Бул ошол менен 2010 жылдан бери каралбай калып кеткен экен. 2014 жылы 3 миллион акча бөлүнүп, ошол оо асфальттан бери жака кайрылыза беришине баштап 1.5 километрдей жери ремонт болгон. Быйылкы жылга 5 миллион каралды деген. Бирок 5 миллион каралганы менен бүгүнкү күндө ошол Минтранстын балансында болгондон кийин деп 38 ишканасы кылат деген, деп 38 ишканасы бүгүнкү күндө геодезистик иштерин гана кылды, бир киши баштар элек. Айыл өкмөтүнүн айтымында Аксууда 4 айыл бар. Анда 6700 адам жашайт. Айылга таш көмүр шаарын айланып 2 жол барат. Экөө тең транспорт жүрүүгө жараксыз абалда. А айылдыктардын жолду оңдойт деп күткөнү күткөн.